Бүгүн сиздер менен адрес толтурганды үйрөнөбүз. Адрес толтуруш үчүн мына астындагы смайликти басып киребиз, мына адам башына окшогон тоголокчу. Анан бул жака киргенден кийин биз бул жерден мына ушуну басабыз. Мына ушуга кирип туруп, адрес толтурабыз. Бул жака киребиз. Киргенибизде бизге ушундай бет ачылат. Мына жерде плюсту басабыз. Плюсту басканыңыздарда сиздерге бул жерде мындай, азыр мен өчүрөйүн. Плюсту басып киргениңиздерде сиздерге бул жерде атыңыздар чыгып калышы мүмкүн да, WeChat тагы атыңыздар. Эгер ошол чыккан болсо, өчүрүп коесуздар. Анан бизге берген, азыр каргонун кодуну таап алайын. Каргодон код алганмын. Азыр карго каяк? Азыр бул жерден каргодон алган. Азыр каргодон алган код, мынакей, глобал. Бул мага код берди, сиздерге дагы ушундай код берет. Мына личный кодуңуздар, мына 4147. Мындай кылып копировать кылып алабыз. Ой, мындай басып туруп, анан бул жерден «копировать» дегенди басабыз дагы, мына жерге, астындагы мына СМС жаза турган жерге, «сообщение» деген жерге вставить кылабыз. Бизге бул жерде керексиз болгондордун баарын өчүрүп салабыз. Мындай кылып өчүрөбүз. Бул жерди дагы өчүрөбүз, ТД деген эле калсын. ТДнын жанына өзүбүздүн кодубузду жазып алабыз. Төрт орундуу 4147 деп жазабыз. Бул жерден дагы мына «ваш код» дегенди өчүрөбүз, 4147ни жазабыз. «Индекс» дегенди дагы мындай кылып өчүрүп салабыз. Анан ушул бизге керектүү болгон сөздөрдү сактайбыз. Мындай кылып копировать кылып алып, баардыгына жанагы адрес толтура турган жерге барабыз. Бул жака барганыбызда, мына өзүңүздөр көргөндөй эле, автоматически бизге бул жерге копировать кылып алып келгенибизден кийин ушундай болуп толтурулуп калды. Бирок биз бул жерден мындай кылабыз, бул жерди өчүрөбүз дагы. Т чоң тамга менен Д деп туруп, 4147 кодубузду жазып алабыз. Мынакей, туура болду. Ушундай болуп толтуруп койсок болот. Мына бул жерде өзүбүздүн кодубуз жазылды, номерибиз жазылды. Бир сыйра дагы текшерип алсак болот. Мына ТД 4147 25 102 мынакей, 25 102. Анан астында ТД 4147 деп биздин кодубуз турат. Бул жер дагы туура. Мына узун номерди дагы текшерип коебуз: 157 06 137 410. Туура, мынакей, биз ийгиликтүү толтуруп алдык. Анан сактап коюш үчүн астындагы кызыл жазууну мындай кылып басабыз. Мынакей, болду, биз туура кылып адресибизди толтуруп алдык. Бүгүн сиздер менен адрес толтурганды үйрөнөбүз. Адрес толтуруш үчүн мына астындагы смайликти басып киребиз, мына адам башына окшогон тоголокчу. Анан бул жака киргенден кийин биз бул жерден мына ушуну басабыз. Мына ушуга кирип туруп, адрес толтурабыз. Бул жака киребиз. Киргенибизде бизге ушундай бет ачылат. Мына жерде плюсту басабыз. Плюсту басканыңыздарда сиздерге бул жерде мындай, азыр мен өчүрөйүн. Плюсту басып киргениңиздерде сиздерге бул жерде атыңыздар чыгып калышы мүмкүн да, WeChat тагы атыңыздар. Эгер ошол чыккан болсо, өчүрүп коесуздар. Анан бизге берген, азыр каргонун кодуну таап алайын. Каргодон код алганмын. Азыр карго каяк? Азыр бул жерден каргодон алган. Азыр каргодон алган код, мынакей, глобал. Бул мага код берди, сиздерге дагы ушундай код берет. Мына личный кодуңуздар, мына 4147. Мындай кылып копировать кылып алабыз. Ой, мындай басып туруп, анан бул жерден «Копировать» дегенди басабыз дагы, мына жерге, астындагы мына СМС жаза турган жерге, «Сообщение» деген жерге вставить кылабыз. Бизге бул жерде керексиз болгондордун баарын өчүрүп салабыз. Мындай кылып өчүрөбүз. Бул жерди дагы өчүрөбүз, ТД деген эле калсын. ТДнын жанына өзүбүздүн кодубузду жазып алабыз, төрт орундуу, 4147 деп жазабыз. Бул жерден дагы мына «Ваш код» дегенди өчүрөбүз, 4147ни жазабыз. «Индекс» дегенди дагы мындай кылып өчүрүп салабыз. Анан ушул бизге керектүү болгон сөздөрдү сактайбыз. Мындай кылып копировать кылып алып, баардыгына жанагы адрес толтура турган жерге барабыз. Бул жака барганыбызда, мына өзүңүздөр көргөндөй эле, автоматически бизге бул жерге копировать кылып алып келгенибизден кийин ушундай болуп толтурулуп калды. Бирок биз бул жерден мындай кылабыз, бул жерди өчүрөбүз дагы, Т чоң тамга менен Д деп туруп, 4147 кодубузду жазып алабыз. Мынакей, туура болду. Ушундай болуп толтуруп койсок болот. Мына бул жерде өзүбүздүн кодубуз жазылды, номерибиз жазылды. Бир сыйра дагы текшерип алсак болот. Мына ТД 4147 25 102 мынакей, 25 102. Анан астында ТД 4147 деп биздин кодубуз турат. Бул жер дагы туура. Мына узун номерди дагы текшерип коебуз: 157 06 137 410. Туура, мынакей, биз ийгиликтүү толтуруп алдык. Анан сактап коюш үчүн астындагы кызыл жазууну мындай кылып басабыз. Мынакей, болду, биз туура кылып адресибизди толтуруп алдык.